Туугандар, бүгүн биз сиздерге эки кооз кочкорду көрсөтүп беребиз. Тагыраак айтканда, эки тиштерди. Дагы эки токту бар. Биринчи эки кочкорду көрсөтүп алалы. Мощный токтулар бар, ошолорду дагы бир карап көрсөңүздөр болот. Алар болсо ушастиктин кыздары. Тектүү линиясы, тектүү, туугандар, токтулардын. Ал эми кочкорлорго кезекти беребиз. Кочкорлорду биринчи бир ирет маалымат токтоп алайлы. Биз учурда Бишкек шаарында турабыз, ылдый тарабында. Азыр биринчи моундай эки красавчик кочкордон баштайбыз. Могу кочкор жаңы тиш жарыптыр, бул мурдараак жарган экен. Негизинен эки тиштер. Бул жашыраак экени көрүнүп турат, байкадыңыздар. Азыр шеп жакыныраак келсин эми. Бул жаңы жарган, э? Э, жаңы жарган. Бул мурунураак. Мурдураак. Кайсынан баштайлы биринчи эми? Мынаудан баштайлы, жашыраактан. Линияларын айтың эми. Линия кораблевский линия. Мунун Болсо ээлери эме кылып тактатып беребиз. Сүйлөшсө, кошумча суроолор болсо. Так, кочкордо мойну узун, горбонос. Кулагы канча чыгат экен? 20 ровно. Кулагы 20 экен, мына, туугандар. Машалла, мына көкүрөктөр бар. Азыр буттар, шыйрактары узун, бели узун, ичке экени көрүнүп турат. Кочкор арыгыраак экен, а? Арыгыраак. Куйрукчу, куйруктары разрез барбы? Точно. Мына бар экен, тууган. Болду. Бели узун, арыгыраак экен. Толсо анан билинет, туугандар. Ачыгын айтканда. Бир аз пух бар экен үстүндө. Мунун ээси айтты, жүнү щетка деди. Мына реальный жүнү, мына. Светло рыжий экен да, туугандар. Мына кулактары ачык, баштары ачык. Саз кочкордо айып жок. Минус жери жок. Байкадыңыздар да өзүңүздөр. Барып-барып толот. Жаңы эки тиш болгон болсо толот. Мына мурунураак толуптур. Эки тиш жаргандан кийин сөөк буза баштайт. Мына мынау жоонору баштаптыр. Мына красавчик өтө эле. Мунун бою канча мунун? Мунун бою 91,5 чыкты. 91,5, а? Мына красавчикчи, мына красавчик. Вообще сулуу кочкор экен эми мына. Мына төш даңкыйып чыгып турганын көрдүңүздөр, мына төш. Ушундай төштөр чоңоет дешет го. Мунун жүнү более таза. Буга караганда чистотасы мунуку өтө эле таза. Анткени баштын ачыктыктары, мына көкүрөктөгү жүндүн тазалыктарыны, мына далдарда жүн тазалыктарын караңыздар. Эми ачыгын айтканда, тазалыгы күчтүү. Мындай белинин, көкүрөктөрүнүн жайгашышы, кыскасы, экстерьери, тазалыгы жакшы да, сөөктөрүнүн чыккан жери, куйрук дагы мунуку тазараак. Тартылма куйрук, ачык, толук разрези менен моундай. Өтө мощный да. Бул кочкор дагы ачыгын айтканда семизге кирбейт. Орто эти менен. Азыр өтө уруктка койсоңуздар иштей турган мезгил экен. Мунун тазалыгы, буттардын жоондуктары, туяктын тик турушу менен өзүңүздөр байкап атасыздар. Бел дагы мындай түз өткөн. А могу кулак болсо эң бренд кулак, мына мобул жагы жайылып. Мунун кулагы канча? 20 ровно. Мунуку да 20бы? Стандарт менен 20, азыркы талапка жооп берет. Мына көздүн астында турат, байкадыңыздарбы, мына. Кулак мына жактан караганда элең элең деп кичине агып турган кулак экени көрүнүп турат. Мына көрдүңүздөрбү? Кээ бир кулактар мындай болуп, моундай болуп калат го, моундай. Мындай болуп, же мындай болуп. Сырт кулак агып турат. Мунун параметрлери канча? Бою 97,5 чыкты. Жашы мына эки тиш көрсөтүп кой. Тишти көрсөтөлүчү. Көрсөтүп кой. Болду, көрүндү. Мынуну да көрсөк болобу? Мына жаңы эле тиш сайып баратат. Болду. Бул жаңы эки тиш экен. 1 жаш 2 айлык. А мынау чоңураак андага караганда. 6 ай деп коеюн. 1,5 жаш дейличи мейли могуну, а? Машалла. Чистота бар, көздөрүнүн арасы ачык. Горбонос бар. Кыскасы, кочкорду көрдүңүздөр, эми бир бошотсун, а? Бошот. Бир бошотсун, анан маалымат тактайлы. Жибинен эле шыпырып эле салыңыздар. Опана. О, ана баскандарын көрүңүздөрчү. О, турса зор чыгат экен, а? Кочкорлор. Стойкасы вообще. Бул эмне, жапайыбы? Жапайы экен бул, вообще адам кармак. Ана. Мына. Опа, мына кочкор мощный экен, а? Байкадыңыздарбы өзүңүздөр? О, тана экинчиси мына. Бияк кууп келчи кана. Бияктан эле барбы? А, бар, бар. Кана бери айдасынчы. Бааларынга да келе берели эми, э? Акырындык менен. Мыногу. Жаңы эки тиш жарганды канча дейсиң? 65 деп атам. 65 000 сом, мынау кичинекей, э? Кичинекей. А чоңучу? Чоңуну 180 деп атабыз. 180 000 сом. Ал линиясы барбы өзү? Линия таңктын балдары экен, энеси дагы жакшы эменен. Мен өзүм түшүндүрүп айтам чалгандар болсо. Энеси жактан да линиясы бар ошондо, э? Энеси жактан да линиясы. Машалла, мына кочкорлор. Акырындык менен токтуларга өтөлү. Мынау кочкорлорду ушундай туруп турсун, э, токтуларды чыгарайлы. Ушастиктин кыздары экен, туугандар, мынаулар. Ушастиктин кыздары, токтулар, арык токтулар. Эки тишпи? Жок, эки тиш жарым элек. Же көрүп коелу. Тиш жарганбы, жара элекпи өзү? Жарым элек болсо керек, жарым элек дедик го. Сизге жара элек деген. Же көрүп коелу, Дастархан. Азыр видео тарта берели, аягында көрсөтөбүз. Туугандар, кишини көрө элекмин деди, өзүңүздөр уктуңуздар. Мейли, былтыркы полет да бар бир, э? Былтыркы полет. Былтыркы полеттон ушастиктин кыздары, токтулар. Параметрин өлчөп көрбөдүңүзбү? Бирөөнүкүн ченедим, 87 чыкты. Могу берки крайдан. Мына кичинекей, э? Жок, кичинекей эмес, ушунусу чоңураак окшойт. Мага 85 окшойт. Же бизде көрүнүп атат. Могуну ченедим да точно. 87 чыкты ровно. 87. Былтыркы полеттор. Ушастиктин кыздары, э? Ушастиктин кыздары. Бирок кулакты берип коюптур, э? Арык экен, э? Арык, арык. Жакшы каралбаптыр. Жайытта да. Жайытта жүргөн окшойт, билбейм. Жакшы каралбаптыр да, короче. Мына жеп ичтери. Мына жеп солгун дегендер. Аз оттойт, оттойт. Ошо арыгыраак жүргөн окшойт, а? Чыгып эле оттой баштады го. Бир эки басыгын көрөлүк дедик. Бирок мынау караңыздар. Мойну узун, шыйдактары бар, белдин корпустарын көрүп турасыздар. Коңко тумшук, кулактарынын узундугун көрдүңүздөр мына. Чоңойсо мощный болот. Бул куйругу өсүп чыкса, мына куйруктары разрези бар, экөө тең ачык куйрук мындай. Көрдүңүздөр. Бир эки мында басканын көрсөк сонун болмок негизи. Куш. Мына кайда? Мына. Токтуларды көрдүңүздөрбү? Бирок токтуларда тазалык күчтүү экен, э, токтулардыкы, э? А, чистота бар эмес. Мына жүндөр сыйрылганда мына эми кандай таза жүн чыкканын көрдүңүздөрбү мына асты жактарынан. Мына токтулардын турушу, как она есть. А так мындай азыр курсагы ток болуп келишип турганда азыр кайкайып. Шет дагы башкача баа сурасаңыз керек эле ошондо, а? Антип көбүрөөк алып, толуп, толук болуп турганда желкелери площадка болуп. Вообще башкача болсо керек эле. Та чалгандар болсо кимден келген, кайсы убакта келген толук сурайсыздар, айтамын деди. Чын чынга келгенде кочкорлордон токтулардын тазалыгы күчтүү. Чын чындап, э? Чын. Чын, мына токтулар өтө шыйрактары да мына көрдүңүздөрбү корпустарды. Ушастиктин прямой кыздары да. Прямой кыздар экен, э? Анда түздөн түз ушастиктин кыздары экен да, мындай каны да күчтүүрөөк экен андай болсочу. Моундай болуптур. Булардын баалары канчадан болот? Буларды 60 сурап атабыз. 60 000 сомдон, э? 60 000 сомдон экен. Дароо, туугандар. Эме кылып калыңыздар, байланышып калыңыздар, бааларын уктуңуздар. Бааларын өзүңүздөр уктуңуздар, байланышыңыздар, сандан сапатка тектүүлөрдөн дагы короого камтыңыздар. Миллиондук кочкорлорду ушулар тууйт да анан. Тектүүдөн тектүү туулат дегендей. Анда эмесе байланышыңыздар, биз видео жыйынтыктайбыз. Азыр жыттай баштады, кочкорлор секирип койсо киргизип салалы кайтып, э? Өзүнчө бөлүнүп турат да булар. Бул өзүнчө турат. А, болду анда. Мына, туугандар, тишини көрүп коюңуздар, тишини. Кыйналды, э? Мына, тиш жарыла экен, болду көрүнүп. Ары жакындап калыптыр тиш жарышыга. Анысы да ушундай экен, э? Я, анысы да ушундай. Болду, чала бересиздер. Ушундай тиш жара элек токтулар, ушастиктин кыздары. Мындай болуптур, болду.